Бизнес партнерлору ушул Вьетнам шаарына, ушул бир гостиницага, Селекцион деген гостиница болдубу, Селекцион деген гостиницага куш келипсиздер да. Действительно, гостиница, мен эми бир сыйра мындай кыдырып чыктым. Мен 6 жылдан бери келип атсам, мындай природаны, натуральный да, момундай возможностьту мен биринчи жолу көрүп атамын. Бул кээ бир нюанстары мындай болгону менен да, өтө жакшы гостиница экен. Еще биздин иштегенге, видео материал алганга, өзүңөр дагы селфи тартып, дальнейший колдонгон үчүн бүт баардык нерсе бар экен да, баардык нерсе бар экен. Ушул жерди максимально колдоносуздар да. Анан аркаңызда калган команда: «Вау, мен эмнеге барбадым, эмнеге кошуп барбадым, эмнеге кылбадым?» деген эмнени, впечатленияны ушул жерде беришиңиз керек. Ушуга стоящий экен. Даже момундай приукрасить, украсить этпесең деле, өтө стоящий кыздар экен. Бириң тиги аквапаркка барганда бир экөөң тартып тургула, бир экөөң тияктан бакырып өкүрүп түшкүлө. Ушунчалык балалыкка кайткыла дагы, взрослый образ жизни унуткула, потому что сетевой маркетингде эмне болуш керек? Тентек бала болуш керек да. Канча кой десе эле, баары бара берген, болду, токтот десең деле бара берген. Тентек бала болгондо гана биз эмне максатыга жетебиз. Всегда айтам го, үйдө, семьяда кайсы бала достигает свой цель? Кайсы бала? Семьяда үч төрт бала бар, үч төрт балада бирөөсү акылдуу болот да: «Ата энемди кыйнабайынчы, кое албай эле коеюнчу, мынтейин, кой, балам, сен эки акылдуусуң, сен туруп десе, туруп турат да. Бирөөсү мындай эмки жыл десе, көнөт. Бирөөсү болсо: Жок, азыр, мага азыр деген бар го. Ким добиваться этет? И ушул нерсе бар жокко добиваться этет да. В жизни деле айткан аялын алат, айткан үйүн алат, айткан жагына барат, добиваться этет да. Ошондой эле тентек бала болуш керек сетевой маркетингде добиваться этиш үчүн. Көрдүңөрбү, бирөөнүн айтканын жана балдар үчүн эч мындай влиять этпейт да. Билесиңер, канча алдасаң деле: Жок, алам, болду, все». Эчтеке против болот, эч качан макул болбойт да. Ошол балдар семьяда всегда лучше жашайт, лучше кийинет, каалаган нерсени алат да. Эң послушный, акылдуу бала эмне болот? Баардык нерседен калып калат да, акырында ата эненин ролунда отуруп калат. Ошон үчүн сетевой маркетингде ушундай бала болушубуз керек. Азыр эми бүгүнкү сиздердин новичоктор аябай көп, мен сезип атам да. Кээ бирлерин мен биринчи жолу көрүп атам, ушул жерге лицо көрүп аткан силерди. Анан мен азыр суроо берейин: ким ушул немеге, поездкага биринчи жолу келип атат? Биринчи жолу келгендер, Гринлифтин өзү, вообще Гринлифтин атынан биринчи жолу келип аткандар. Аха, Гринлифтин атынан эми колду түшүндүрүңүздөр. Сен мени эмес, группаны тартышың керек эле да. Жактарылып атабы? Мен эмес, мен эмнеге сени тарттырдым? Мен группаны тартыш үчүн эме кылдым. Дагы вопрос: ким, биринчи вопрос мындай кылайын: ким биринчи жолу загран чыкты, за граница чыкты, биринчи жолу отдыхка за граница чыкты? Аха, көтөргүлө, биринчи жолу чыккандар. И потому что мага ушул адамдар керек да. Азырчы карасаңар, ушундай. Все, эми Гринлиф компаниясы боюнча биринчи жолу келгендер. Гринлифтен основной карасаңар, 90% биринчи жолу келгендер. Биз лидерлерди баргыла дедик. Эмне үчүн дегенде, ушул жерде эмне, новичоктор көп үчүн. Лидерлер утуп алган жок, бирок өздөрү акча төлөп келишти. Эмне үчүн? Новичоктор менен кичине кошо иштеп, сиздерди еще больше ушул жерде эмне, ушундай сонун жерде мотивировать этип, обучать этип кетиш үчүн. Кечээ бир группаны мен обучениясын проводить эттим, түнү где то бирлерге чайын бүттүк окшойт. Ошондуктан группаңар менен мага встречага жазыласыңар. Ушул жерде мен специально келдим, бул жерде мен отдых эмес, мен ошо новичоктор менен ушул жерде иштеп кетейин деп. Кыргызстанда колум тийбей атат. Кыргызстанда эми силер менен встреча кылганга колум тийбей атат, у меня возможность болуп атат ушул жерде ошол. Ошондуктан компанияга чоң рахмат айтабыз. Компанияга, уважаемый наша компания, руководство Гринлиф, Лямсу Ирина, мистер Лу, вам большое спасибо за то, что вы есть, за то, что у нас есть компания Гринлиф, столько человек, которые первый раз, которые выехали, да, на поездку, поднимаем руку, столько человек у нас, дали вы возможность посмотреть мир, посмотреть вот такое место, райское, мы попали в действительно райское место, которое всех нас мотивирует, всех нас хочется быть миллионером, богатым человеком. Мы обещаем, все будут миллионерами. Ага. Гринлиф, ура, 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 да? Жок, Кыргызстан жок. Бир, эки, үч. Гринлиф! Ура! Ура! Еще раз: бир, эки, үч, Гринлиф, ура, ура, ура! Мен бир, эки, үч дегенде. Бир, эки, үч! Ура, ура! Все, заходите.